Баштайбы? Урматтуу окурмандар, мен Мамакеев Мамбет академик 97 деп мактанып жүрбөйм. Мына 4-5 ай калды, 98ге кетип атам. Эми бул 97 деген өзүм ощущать этип атпаймынбы, бул көп эле жаш экен, көп эле жаш, абдан көп жаш. Карылык жаш өз милдетин аткарып атат. Өз милдетин аткарып, азыр менде болгон организм бүт карып бүттү. Карып бүткөнү. Басып туруш, отуруш, туруш, жатып туруш өтө кыйын эле болуп калды. Эми азыр могу коляска, поляска, ошону менен басып жүрөм. Бир кубанганым, жатып кала элекмин. Жатып кала элем. Экинчи менен кубанганым, алжы элекмин. Те 14 жашыман берки помню. Үчүнчү жагы эме, баскан турганым азыр түзүк, үчүнчү дагы положительный. Мен ыраазы, өзүмдүн организмиме ыраазы болгонум, хоть 97, бир да тишим түшкөн элек. Тишим түшө элек. Кудай Таала мага ушул жагынан жакшы эле жардам берди. Эми азыр эмне оокат кылып атам? Азыр эми клиникага келем, балдарым менен кечээ сүйлөшөм. Жумасына үч жолу операция жасайм. Үч жолу операция катышам. Азыр менин балдарым айтып жүрбөйүнбү? Мен жасаганым баары жасайт. Балдарым тың. Бабареки лапароскопический, эндоскопический удаление желчного пузыря деп ачканбыз, бир 30 жыл болду го. Биринчи республикада биз. Мунун жакшы жери, ачык жасабайбыз да, курсагын кеспейбиз, ачпайбыз, аппарат менен. Аппарат менен экранды карап туруп ошол менен алабыз да. Мунун положительный жактары көп. Азыр эми ушул өттүн таш оорусу ушунчалык көбөйдү. Ушунчалык көбөйдү. Күнүгө, мына азыр мен операциянын ортосунда чыгып отурам, күнүгө 5-6 операция. Бул эми только острый, катуу приступ болуп келгендер. А приступ болбой таш барлар канча экени белгисиз. Ошон үчүн бул оору абдан көбөйүп баратат да. Азыр аппендицит, острый аппендицит эле ушул холецистит болуп калды. Эми бул баягы мен 70 жыл мурун защищать эткенде 43% өлүп өлгөн, өлчү. Мен защищать эткенде муну 3%ке, өлүмүн 3%ке түшүргөм. Мына эми азыр бүгүнкү күндө холециститтен өлбөйт, өлбөйт. Менин кубанганым, мына ошол холециститти 43%тен алып жүрүп отуруп, азыр ушу 0%ке түшүрдүм да. Эми жатып кала элекмин. Күнүгө келем, балдарым келип кобурашып сүйлөшүп алабыз. Коляска менен жүрөм. Айтып атпаймынбы? Эч ким баары жайында. Эртең менен постоянно бир саат, кечинде постоянно бир саат физкультура. Физкультура эми бул илгертиден калган менде привычка. Муну постоянно заниматься. Ошол кичине адам мындай тыңыраак алып жүрөт экен кыймылдап. Ошондой мен тыгып калам. Эми элдин баары билет. Добровольно өлөйүн деген ишти уга элекмин. Уга элекмин. Биз эле жашагыбыз келет. Ошентсе дагы мен эми өзүм испытать этип атпаймынбы? 97 деген жакшы эле, жакшы эле жаш экен. Бул өтө көп жаш экен. Эми дейбиз, Кудай Таалам канча жаш берет, карап көрөбүз. Кудай Таалам канча жаш берсе жашайбыз. Эртең жүрү десе, мен готов, кете берем. Эч кандай мындай капам жок бул турмушка. Эми азыр. Азыр менин балдарым, учениктер үйүбүздө болсун, мен азыр мондайды багып атат. Муну ар дайым айтып жүрбөймүнбү, колуна көтөрүп багып атышат. Бул тоже огромное значение ушул имеет этет да. Болбосо жатсаң, өзүң тура албасаң, өзүң кийине алып, чечине албасаң, мына тозок ошол. Бул жок. Азыр бул жерде, кабинетимде дагы, үйдө дагы балдарым үч төрттөн бери өзүмдү кыймылдатпайт. Мына мен жумасына үч төрт жолу операция, үчтөн операция. Менин балдарым азыр мага окшош жасайт операцияны. Булар деле баягы мени кичине алаксысын, убакыт өтсүн деп. Убакыт эми ал күнүгө үч төрт операция, адамдын ден соолугун сактап калыш, бул мен үчүн чоң сыймык, кубаныч. Ушул жашка барып ушундай адамдардын ден соолугун сактап калыш деген, бул өзү кубаныч. Ошо операция эс алып калган жоксуң, жакшы. Ошол эми жаш өткөн сайын буга чейин деле жакшы мысль келбейт экен, бирок баш ийбеш керек экен. Мына баланча жашка чыктым деп, өзүңдү өзүң ар түрдүү жанагы ана мынаны ойлоп, өзүңдү давить эте берсең, бул хуже, бул начар. Организмге, карыган организмге бул жакшы эле катуу действовать этет. Ошон үчүн баш ийбеш керек. Мен деле баш ийбейм. Эми баягы жакшы санашкан, тең туруш балдар бар эле, 100гө чыгарабыз. Ой, эми 100 көп го, жете албайм го дейм. Жок, булар жеткизе. Эми булар ишенген. 2 жыл мурун коронавирус болуп ооруп, ошондо катуу оорудумчу. Ай, кетип калдым, кеттим го дедим. Кетейин эми, болду десем, бүт чогулуп келип, күн түнү кайтарып отуруп, жок, бербейбиз деп, бербей калды, бербей калдым. Ошол мен эми балдарыма, окуучулар баарына эле тилегим ушул: ушулардын жаманчылыгын көрсөтпөсө. Эми ар дайым айтышат, 97ге чыккыла деп. Бирок кийинчерээк кээде ар кайсы эми ооруп калганда, ай, бул 97 көп жаш экен деп, кичине жана качып калдым. Ошол жашап атабыз, кыймылдап жүрөбүз. Мен дагы кубанам ушул кыбырап, коляска болсо да басып жүргөнүмө. Анан главное, эми карганда баягы склероз мозговых сосудов дейт, ал жок. Сознанием, акыл эсим, памятим кадимкидей. Баягы 14 жашымдагыдан берки мен помню. Ушуга кубанам да мен. Буюрса, эми коллектив жакшы, балдарым жакшы өсүп өнүп келатат, жакшы эле. Эми алдыга биз министерство, правительство, президент болуп отуруп, мындай максат коюп атат, жаңкы пересадка почки, печени деп жүрүп атпайбы. Азыр республикада жасап пересадка печеньди биздин центрге, биздин больницага берип атышат. Силер баштагыла. 13, 15 бала 3 ай Түркияга барып окуп келишти. Азыр бир этаж ремонт кылып бүттү, эми операция жасап атышат, аппаратура баары берип атат. Ушунун баары даяр болсо, операция пересадка печени бизден баштайын деп атат. Эми бул я очень благодарный. Операцияда тяжелый, тяжелый. Баягы привыкать этип, анан мына болгуча кырсыктары да болот, ар кандай сөздөрү да болот. Эми. Мен ар дайым айтам, буга карабаганда адам жеңбеген эчтеке жок. Мына лапароскопия. Мен Америка, Швейцариядан Кореядан көрүп, аппарат менен жол үстүнө алып аткан. Ошо аягына чейин карап отуруп ушундай ойлогом. Атаң бир ушуну Фрунзеден өзүбүздүн клиникадан көрүп калсам, арман жок эле. Бияка келбейт го. Мына 30 жыл болду, 30 000 операция. Азыр смертность 1%ге түшүрдүм. Мына ошон үчүн мен уверенно айтам да, адам жеңбеген эчтеке жок. Агар ошону кааласа. Пересадка деле эми көрүп турам. Мамбет Тимофеевич. Тяжелый. Операцияга. А потом көрүп кетебиз. Ийгилик болот. Болду?